Манас радиосу жаштыктын ракурс. Манас радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс. Кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы урматтуу Манас радиосунун угармандары. Назарыңыздарда ракурс уктуруусу, микрофондо Айнагүл Мукамбетова. Кадырман радио угармандар, бүгүнкү ракурс уктуруусунун студияда коногу окумуштуу педагог, педагогика илиминин доктору, профессор, белгилүү балдар жазуучусу, Кыргыз Билим Берүү Академиясынын өкүлү Сулайман Рыспаев студияда конокто. Биз студиянын коногу менен бүгүнкү ракурс уктуруусунун жүрүшүндө кыргыз тили жана адабиятын окутуунун азыркы абалы тууралуу кеп кура турган болдук. Андыктан биз менен байланышта болгула. Эгер студиянын коногуна кызыктырган сурооңуздар бар болсо 0705001029 WhatsApp номерине суроо узатсаңыздар болот. Студиянын коногу сиздерге жооп берет деген ишеничтемин. Кадырман радио угармандар, Манас радиосунда студиянын коногу биздин көрүнүктүү педагог агайыбыз Сулайман Рыспаев. Агай, студиябызга куш келипсиз, саламатсызбы? Саламатсыздар. Жогоруда уктуруунун башында айтып өткөндөй, бүгүн уктуруунун жүрүшүндө биз сиз менен кыргыз тили жана адабиятын окутуунун бүгүнкү күндөгү абалы тууралуу кеп курууну туура деп чечтик. Андыктан студияга чакырдык, убакыт бөлүп келгениңизге ыраазычылык билдиребиз. Негизи эле бүгүнкү күндө Кыргызстанда кыргыз тили, эне тилинин жана адабиятынын окутуунун абалы кандай? Сиз көп жылдык тажрыйбаңыз бар, педагог, окумуштуу жазуучу катары белгилеп өтсөңүз. Эми бул кыргыз тили адабияты окуу предмети бул республикабыздын жалпы билим берүүчү мектебиндеги базалык окуу планындагы негизги предметтердин башатында турат. Анткени бул түптүү предмет, улуттук мазмундагы улуттук идеологияны алып жүрүүчү эң негизги предмет болуп эсептелинет. Албетте буга кыргыз тарыхы да кирет, кыргыз географиясы да ушундай предмет. Себеби эл жерибизди таантуу мына ошонун ичинде айрыкча орунду ушул кыргыз тили жана адабияты турат. Бул жалпыга белгилүү нерсе. Мына ошол предмет бүгүнкү күндө кандай абалда турат, ушул жөнүндө мен дагы ушул мына соц тармактагы жалпы эле элибиздин ушул элибиздин келечегине кызыккан, балдарыбыздын таалим тарбиясына, билимине кызыккан адамдардын учурдагы бир тынчсызданып ойлорун жазып интернет аркылуу кайрылып атканын окуп, мен дагы ушул боюнча өзүмдүн оюмду билдирип коеюн дедим. Абдан жакшы, кечиресиз агай. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, бүгүн студияда конокто, айта кетели, Кыргыз Билим Берүү Академиясынын мамлекеттик тил жана көп тилдүү билим берүү лабораториясынын башчысы, жогоруда айтылгандай, профессор доктор агайыбыз Сулайман агайыбыз студияда мейманда. Чындыгында Кыргыз Билим Берүү Академиясы ушул жаатта Кыргызстанда мектеп программасында кайсы предметтер окутулушу керек, канча көлөмдө окутулушу керек, ушул жаатта маселеге аралашып келет да туурабы? Билим берүү академиясынын жүргүзүп жаткан ишинен дагы азын оолак айтып өтсөңүз, кайсыл иштерди жүргүзөт, угармандарыбызга түшүнүктүүрөөк болсун. Эми Кыргыз Билим берүү академиясы башынан эле өзүнүн уюшулган күнүнөн баштап жалпы билим берүүчү мектепте окуу тарбия ишин талаптагыдай жүргүзүү үчүн анын илимий методикалык негиздерин иштеп чыгуу деген чоң милдетти аркалап келет. Бүгүнкү күндө ушул тарабында иштеп келатат. Анын ичинде педагогикалык багыттагы илимий изилдөө иштерин дагы аткарат. Мына бул окуу китептерин өркүндөтүү, аларды экспертизалоо маселесине да катышат. Жаңы муундагы стандарттарды мындай мазмунун талкуулап ушундагы бекитип берүүгө катышат. Чыгылса, билим берүү тармагындагы ушул методикалык, илимий методикалык жактан жабдууга өзүнүн чоң салымын кошуп келатат. Демек, жогоруда айтылган сөзгө кайталы, Кыргыз Билим берүү академиясы өлкөнүн билим берүү министрлиги менен биргеликте ушу макулдашылган түрдө анан
мектеп программасында окутулуп жаткан предметтердин анын көлөмү канча болот, сааты канча болот, ар бир жыл сайын ошол бекитилип, ошол жаатта иш жүргүзүү менен алектенет турбайбы негизги? Эми окуу планын иштеп чыгууга билим берүү академиясы катышып келатат, өзүнүн пикирин, көз карашын билдирип келатат. Ал эми мынабул жалпы мектепте канча окуу предмети болуш керек, бул маселе мамлекеттик стандарттарда белгиленет да, муну өкмөт бекитет. Ошол стандартта канча предмет болуш керек деген маселени бул министрлик өзү чечет. Ошол министрликтин тапшырмасы боюнча кийинки маселелерди ушул жанагы окутуунун жалпы мазмунун аныктоо методикасын иштеп чыгуу, мынабул педагогикалык жалпы багыттагы фундаменталдуу изилдөөлөрдү жүргүзөт да негизинен. Анан жаңы мындагы окуу китептерин экспертизалоо маселесин дагы ушул мазмунун аныктоо да, ушул экспертизалоо мазмунун аныктоо, ошолорду жактыруу маселесин дагы кийинки күндөрдө биздин академия аткарып келатат. Жогоруда сиз айткандай, ушу сиз жетектеп келатасыз мамлекеттик тил жана көп тилдүү билим берүү лабораториясын. Соңку мезгилдерде массалык маалымат каражаттарында, ошол эле социалдык тармактарда кыргыз адабияты дүйнөлүк адабиятка кошулуп мектептерде берилиши азайып, кыргыз адабияты берилбей калат экен деген кооптонууларды окуп калдык. Ушуга пикириңизди билели деп чакырам. Эми ушундай маселе жакын күндөрдөн бери интернетте тияк биякта тарап кетиптир. Эми бул маселе мындай: мисалы бизде тил лабораториясы бар, анан могу адабият бизде болчу, ал искусство тармагындагы предметтер лабораториясына кошулуп кетти өткөн жылдан бери. Бирок баары бир бул маселеде мен адабиятчы катары, окумуштуу катары өзүмдүн пикиримди айта кетейин. Эми мындай да, Кыргызстандын мектептери өзү кыргыз тилдүү, орус тилдүү, өзбек жана тажик тилдүү деп үчкө, төрткө бөлүнөт да, төрт. Муну ошонун ичинде ар бир мектептерден тилине жараша улуттук тилдеги адабият окулат. Кыргыз мектебинде кыргыз адабияты, орус мектебинде орус адабияты, өзбек тажик мектебинде өзбек тажик адабияттары. Анан мурдатан бери салттуу болуп калган орус адабияты окулат. Анан жакынкы убакыттан бери мурдагы министрибиз Элбира Кубанычбекова тарабынан демилге кылынып сунушталган ушул дүйнөлүк адабиятты дагы кыргыз мектептеринде, орус мектептеринде, тажик мектептеринде балдар таанышып окусун деген. Эми бул маселе мындай четке кагып эле такыр эле кереги жок деген маселе эмес. Албетте, кыргыз балдары дагы, Кыргызстандын балдары дагы ушул дүйнөлүк адабияттын мыкты үлгүлөрүн окуса жакшы эле болот. Бул маселе мурдатан эле кыргыз мектептеринин адабият сабагынын программасында эске алынчу. Дүйнөлүк белгилүү улуу жазуучулар, мисалы Хемингуэйдин, Мапассандын, Кытай адабиятынан, Япон адабиятынан, Шотанын, Абайдын чыгармаларын кыргыз балдары кыргыз адабияты программасында эле 2 сааттан 3 сааттан окуп келчү тааныштыруу максатында. Анан эми өзүнчө предмет болуп киргенде бизде жанагы айткандай 3 тилдүү адабиятка дагы бир 4-тү адабият кошулуп атат да. Бул маселе эгерде чын эле окулуп кала турган болсо кантип чечиш керек? Муну дагы алдыртан бир маселелер бар коюлуп аткан. Ушуну кыргыз адабияты менен кошуп орус мектебинде окутуу, орус адабияты менен кошуп башка өзбек, тажик, кыргыз мектептеринде окутуу деген маселелер бар. Албетте, бул ансыз деле орус мектебинде кыргыз мектеби кыргыз адабияты окулчу, кыргыз мектебинде орус адабияты окулчу. Ошол экинчи адабият катары ошол дүйнөлүк адабиятты кошуп окутса болот деген сунуштар бар. Эми бирок бул маселени кошуп окутуп коюу менен эле чечилип калат деген сөз туура эмес. Себеби бул жерде саат маселеси бар да. Мисалы кыргыз адабияты
орыс мектебинде 1 саат болса, орыс мектебинде кыргыз мектебинде орыс адабияты 1 саат болса, ошондо 2-чи адабиятка, 3-чи адабиятка кошулганда сааттар жетишпей калат да, кыйынчылык болот. Бул маселени коюп эле жүрөбүз. Мисалы, жумасына 1 саат болгондо жылына 34 саат. 34 сааттын кайталоолору бар 4 чейректе, жазуу жумуштары бар 4 чейректе. Ошондон 4 сааттан 8 саат алыштаса эле 32 саат калат. Класстан чыгаркы өз алдынча окуу дегендер бар. Ошол убакта балдар кантип жетишет деген сөз бар да. Анан жанагы Толстой сыяктуу, Шолохов сыяктуу, Хемингуэй сыяктуу чоң-чоң жазуучулардын чыгармаларын окууга кыйынчылык бар туулат да. Себеби Манасты окутууга кыйынчылык туулат. Мына ушундай проблемалар бар. Бирок бул азырынча ойлонулуп аткан маселе. Мына бүгүнкү күндө кыргыз жарандары, кыргыз атуулдары тынчсызданып, дүйнөлүк адабиятка кыргыз адабияты кошулуп кетти, кыргыз адабияты окулбай калат экен деген сөз туура эмес да. Азырынча бул ошондо дагы кыргыз адабиятына мындай 80% дүйнөлүк адабиятка 20% кошуп алгыла деген сунуштар бар. Эми ал деле чечилип, бул деле көп нерсени чечип ийбейт. Себеби 38 сааттын 80% канчага жетет, калган 20% канчага жетет. Бул келечектин маселеси. Балким 2-3 жылда, 1-2 жылда бул маселе мындай мектепке кирип кала албайт болуш керек. Ошон үчүн азыркы күндө тынчсызданбай эле туралы деп мен жалпы окурмандарга, угармандарга айткым келет. Себеби кыргыз адабияты өзүнүн ордунда, кыргыз мектебинде кадимкидей 2-3 сааттан ордунда турат. Бул биз муну жогото албайбыз, жоготпойбуз дагы. Себеби бул биздин атуулдуктагы парзыбыз. Бул биринчи. Экинчиден улуттук мындай идентиктештирүү деген бар да. Бир улуттук рухий маданияттарды таануу деген бар. Мына ошолорду таанытуучу жалгыз предмет ушул адабият. Ошон үчүн бул маселеге эч ким мындай терс көз карашта болбош керек. Сөзүңүзгө аралжы. Чындыгында эле биз азыр эле Сулайман агай экөөбүз бирге көрдүк. 2018-2019 окуу жылына бекитилген ушу Кут билим гезитине чыккан бекитилген окутуу, анда эч кандай өзгөрүүсүз эле кыргыз адабияты өзүнүн жараткан көлөмүндө эле окутулат экен. Ооба. Андыктан угармандар эч кандай камсанабай эле койсоңуздар болот. Жогоруда айтылгандай, ушул дүйнөлүк адабиятты жетиштүү деңгээлде окутабызбы же кыргыз адабиятын эле окута бериш керекпи? Бул дагы өзүнчө бир эки ачекей маселе экен чындыгында. Кыргыз адабиятын министрликтин өкүлү менен, коомчулуктун өкүлдөрү менен, мугалимдер менен кеңешип туруп чече турган маселе. Бул дагы бир маселе бар бул жердечи. Мисалы, орус адабиятын биз окуп келатабыз. Орус адабияты эми мындай караганда бул биз үчүн деле дүйнөлүк адабияттын бир белгиси. Мисалы, Пушкин, Чехов, Достоевский, Толстой, Шолохов эмне деген чоң адабияттар. Буларды биз дүйнөлүк адабияттын өкүлү катары карайбыз. Анан аны кайрадан орус адабиятынын өкүлү катары карайбыз да. Ошон үчүн ушул жердеги маселени чечиш керек. Мен тигил адабиятты, орус адабиятын алып ташташ керек же дүйнөлүк адабиятын алып ташташ керек деген ойду айтыш кыйын бул жерде. Ошон үчүн муну кеңешип туруп, эгерде орус адабияты биз үчүн дүйнөлүк адабият десек, анда балким орус жана дүйнөлүк адабият деп өзүнчө бир предмет кылабызбы? Муну өзүнчө чечиш керек да. Муну бул дагы жакынкы жылдарда ойлонуп чечиш керек. Баягы көп жылдык тажрыйбасы бар педагог катары айтып жатасыз. Сулайман агай, чындыгында жогоруда сиз белгилегендей, азыркы жакынкы 2-3 жылда мындай өзгөртүүлөр болуп кетпейт. Баягы толук кандуу изилденип чыгып, иликтенип чыгып, 21-чи, 22-чи, 23-чү жылдарда окутуунун мазмунун жаңылоо, мектеп окуучуларынын окуу жүктөмүн азайтуу, дүйнөлүк баягы алдыңкы билим боюнча алдыңкы сапта кетип аткан өлкөлөрдүн тажрыйбасын кароо маселелерин дагы комплекстүү чечебиз да. Ошондо баягы өзүбүздүн дагы маселени
бирдикте дүйнөлүк дагы тажрыйбаны эске алуу менен бир кеңешип чечиш керек. Туура айтасыз, мен да кошулам. Балким ошол эле орус адабиятына бөлүнгөн убакыт, саат жалпы дүйнөлүк адабиятка бөлүнүп калса деле болот. Бул баягы постсоветтик өлкөдөн калган тажрыйба сыяктуу көрүнөт да, орус адабиятын окуй берүүчү. Сизден баягы көп жылдык тажрыйбасы бар педагог катары, окумуштуу катары сурайын дедим эле. Өкөн синтездеп өтөбүзбү? Муну акылдашып кеңешип чечиш керек. Анан жеке эле кыргыз адабиятын окуп эле эч дүйнө тааный албай каласың, ал жагы да бар. Коңшу мамлекеттерде, постсоветтик өлкөлөрдө ушул маселе кандай жолго коюлган? Сиз педагог катары кызыккандырсыз. Эми бул маселе мисалы Казакстанда, мына жакынкы эле Казакстанда 3 тилдүү багытта өнүгөт Казакстан деген чоң узак мөөнөттүү программасын бул 2010 жылдан бери иштеп келатат. Мында мамлекеттик тилди билиш керек ар бир казак жараны. Ар бир казак жараны өзүнүн эне тилин билиш керек, анан англис тилин билиш керек, чет тил билиш керек. Ошондо расмий тил мамлекет расмий тил орус тили деп айтылат, бирок аны ансыз деле бир казак баласы, ансыз деле башка улуттун балдары окутпасаң деле билет дейт да. Ошон үчүн эне тил, мамлекеттик тил, анан чет тил деп мына ушул үч тилди билсе казак жараны өзүнүн ордун табат азыркы глобалдашуу мезгилинде дейт да. Ошол эле кезде казак орус адабиятын окуп атышат. Мына көпчүлүк бул жерде орус адабиятын такыр эле предмет катары алып таштаган көрүнүш аз. Дүйнөдө өзү орус адабиятын окуган өлкөлөр аз эле экен. Мисалы англис тилинде, англис мектебинде англис адабияты окулбайт экен. Мында Франциянын классикалык адабияты, Россия орустардын классикалык адабияты деп Россияда анан Францияда басымдуу күч менен окулат экен да. Ошонун тажрыйбасынан биз дагы адабиятты мындай басым коюп окуу бизде дагы бар да. Себеби бизде Айтматов деген улуу классик бар, Манас деген улуу классикабыз бар. Мындай классикалык адабияттарды окутпай коюуга болбойт. Себеби улуттун балдары мына ошолорду билиши керек. Абдан жакшы, урматтуу Манас радиосунун угармандары, биз бүгүнкү ракурс уктуруусунда студиянын коногу окумуштуу педагог, педагогика илимдердин доктору, профессор, белгилүү балдар жазуучусу Сулайман Рыспаев агай менен ушул кыргыз тили жана адабиятын окутуунун бүгүнкү күндөгү абалы тууралуу сүйлөшүп жатабыз. Жогоруда айтылган ушу кыргыз адабияты кыскарат экен деген маселени бир беткей азыркы убакта эч кандай кыскарбайт, кандай келатса ошол боюнча эле уланат деп агай жооп айтты, эгер угуп жатсаңыздар. Анан ушу 20-жы жылдан кийин өзгөрүүлөр, реформа жасалып ошондой болсо анда дүйнөлүк тажрыйбаны да эске алып, ошол эле постсоветтик өлкөлөрдөгү тажрыйбалар эске алынып, баягы окутуунун методикалары иштелип чыгат деген ишенчтебиз албетте. Анан сиз Сулайман агай, көп жылдык тажрыйбаңыз бар, балдар жазуучусу катары да билебиз, мектепке чейинки билим берүү деп жана 480 сааттык программа канчалык балдардын баягы билимге мамилесин өзгөртө алат, ушул канчалык керек Кыргызстандын шартында? Ошол эле учурда кыргыз тили жана адабиятын окутууга ошол база болуп бере алабы? Эми ар бир балага, баланы мына ал өсүп келе жаткан 5-6 жаш курагында мезгилинде көп нерсени үйрөтүп калса болот. Тилди үйрөтсө болот, башка нерсеге көндүрсө болот, чөйрөгө көндүрүш керек. Бул мезгилдеги ар бир аракет текке кетпейт. Себеби адам ошол кезде көп нерсени алат да. Ал тургай мектепке киргенге чейинки өнүгүүсү балдарда күчтүү болот экен. Мектепке киргенде айрым учурларда биз туура эмес мамиле кылып коюп, ошол өнүгүүнү токтотуп койгон, тормоздоткон убакыт шарттар, мүмкүн мындай көрүнүштөр болот экен да. Ошон үчүн мына бул мектепке чейинки даярдык деген аталыштагы ушул 480 саат
мен так баягы бул боюнча тема боюнча адис болгондон кийин так цифрларды айта албайм. Канча дагы бул кезде биздин ошол бакчага барып аткан ошол 480 саатты окуп аткан балдардын мектепке даярдыгы жакшы эле болуп атат. Себеби баягы кыргыздарда бар эмеспи, биринчи класска барып биринчи мугалимге А тамгасын таанытты деген биздеги баягы ушундай көрүнүш бар эмес беле. Азыр балдар мектепке чейин эле ошол жана 480 сааттын концепциясындагы белгиленген сабактарды окуп, тамга таанып, сөздөрдү кураштырып окуп, анан жазып алып мектепке кирип атат. Бул көрүнүш биздин кыргыз балдарды алдыга мындай оозунтуп эле атат. Көп жерде андай болбой атат да. Андай болбой атат. Айрым жана жайлоо мектептеринде, боз үй мектептеринде деп жайында бир катар жерлерден окуп жүрүшөт. Анда айрым баягы тамга тааныбагандар, бакчасы жок айылдар бар да. Ошолордун балдары тамга таанып, айрым бир жылдарды жаттап алып келип аткан көрүнүштөр бар. Бирок бул жетишсиз албетте. Жетишсиз. Себеби бизде азыр бардык балдарыбызды бакчага камтый албайбыз. Себеби бир куракта 60-62 миң, 65 миң бала мектепке кирет. Ошондо анын бардыгы эле ошол 480 саатты камтып атат деп айтыш дагы кыйын да. Демек ушул 480 сааттык мектепке даярдык программасы алгылыктуу эле болуп жатат десек болот. Себеби ушу 10 жылдан ашты. Баягы шаар жеринде деле бакчага бара албай калган ар кандай себептер менен балдар бар. Ошо билим алуусуна, башталгыч класстардагы билимди аркалоосуна өбөлгө түзүп берип атат десек жаңылышпайбыз. Эгерде ушул өбөлгөнү улантып, эгерде ошол жалпы 480 саатка өткөрүп, анан муну мектепке чейинки даярдык деп, баягы мурда нулевой класс деп жүрүп эмес белек. Ошондой шартты толук түзүш кыйын да, эсердеги кезиндегидей. Ошентсе да ушундай даярдыктар өтсө, биз анда биринчи класстын программасындагы өзгөртүүгө барабыз. Эгерде себеби балдар тамга таанып келсе, анчамча окуп келсе, балким жазып келсе, илгерилеш керек э. Балдардын мүмкүнчүлүгүн өзү үчүн бир жылга артка тартпай, биз андан ары ошол билгенин улантып кете турган программага барышыбыз керек да. Окуу китептери дагы ошол багытта жазыш керек. Туура айтасыз, чындыгында эле биздин жогоруда кыргыз адабияты кыскарат экен деген сөз менен удаа эле мектеп программасы 12 класска чейин узарат экен, анан кийин мектептеги баалоо системасы да өзгөрөт экен деген сөздөр ушул социалдык тармактарга удаа эле чыгып кетти. Бул эмнеден чыкканы белгисиз. Бирок Кыргызстандын шартында бүгүнкү күндө педагог катары айтсаңыз 12 жылдык билим алуу керекпи? Эми 12 жылдыкты айтыш кыйын. Мисалы мен муну азырынча айта албайм. Себеби бул азырынча чечилбек маселе. Айрым баягы сөздөр ушул багытта сөз жүрүп атат деп деле айта албайм. Себеби 22-23 жылдарда барып мына бул окуу жүктөмдөрүн азайтуу, бир катар сабактарды интеграциялоо маселелери коюлуп, азырынча азыркы күндөрдө айрым предметтер интеграцияланып, жалпы окуу жүктөмдөр азайган учурлар бар. Ошондой учурларда болбосо азырынча жанагы баалоо системасынын өзгөрүшү жөнүндө дагы азырынча сөз жок, расмий сөз жок. Ал жөнүндө айтууга азыр али эрте андай маселени. Анан жанагындай 12 жылдык маселе деле азырынча андай маселе коюлду элек. Эми 12 жылдык маселе бул тетиги ушул 2000 жылдардын башында сөз болгон. 3-4-5 жылдарда 2003-2004-2005 жылдарда 12 жылдыкка өтүү жөнүндө сөздөр болгон. Бирок ал маселе учурунда сөз болуп анан калып калган. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы аз калып баратат. Ошентсе дагы сиз баягы убагында массалык маалымат каражаттарына уюшулган ар кандай
конференция иштерде айтып каласыз, бала бакчалар, башталгыч, ошол башталгыч класстын окуучуларына, деги эле мектеп окуучуларына кыргызча китептерге муктаж экендигин. Бүгүнкү күндө бүгүнкү уктуруубуздун темасы дагы кыргыз тили жана адабиятын окутуунун азыркы абалына темага жараша сурай келсек, бүгүнкү күндө ошо жеткиликтүү болуп жатабы? Саны жеткиликтүүбү? Бул адабияттын окутулушу кандай деңгээлде болуп атат? Туура айтасыз, ушул анагы башталгыч мектептен бери башталгыч мектепке чейинки маселени да айтайынчы. Бизде мектепке даярдоочу китептер бар албетте. Биздин белгилүү эле Сейдекулова, Гүлсүн Эжекенин дагы ошолор боюнча мектепке даярдоо боюнча алипбеге даярдык, математика боюнча билимдерин түптөө жөнүндөгү китептер бар. Анан мындай китептер бизде көп болуш керек. Мен өзүм дагы өзүмдүн методикам боюнча Наристе алипбе деген китебимди анан мен окууга кантип үйрөндүм деген китебимди азыр чыгарып атам. Бул балдар, ата-энелер балдарын өз алдынча мектепке даярдай турган эң жөнөкөй методика менен жазылды да. Азыр мында чыгып атат, буюрса бир жумада балким базарга сатыпка чыгып калышы мүмкүн дүкөндөрдө. Ал эми жогорку мынау башталгыч мектептердин китептерине эгерде ушул жакынкы жылдарда конкурс жарыяланып калса, анда башталгыч класстардын китептери жаңыланышы керек. Азыр ортоңку класстын китептери жаңыланып атат. 5 менен 6нын кыргыз тили, адабияты, орус тили, чет тили боюнча бир канча китептер быйыл чыгып, бир канча предмет боюнча ал тургай чыгып ушул мектептерге жетти. Ушул жаңы стандарт боюнча, жаңы көз карашта, мисалы айрыкча тилди мындай баарлашууга үйрөтүү максатында орус мектептери үчүн 5-6 класстын кыргыз тили китеби чыкты. Азыркы стандарт боюнча 5-6 адабияты чыкты, мектепке жетип атат. Англис тилинен 5 класс үчүн 6 класс үчүн китептери чыгып, дагы булар таркатылуу мектепке жетүү алдында турат, балким жетип калгандыр. Шыгылса могу биздин тилдер боюнча окуу китептер жаңыланды. Маселе аны мектептер бул жарым жыл бою, бир жыл бою эме болду, апробациядан өттү, сынап көрдү мугалимдер, эми андан ары окутуп кетүү маселеси. Балким практика дагы өркүндөтүүнү талап кылат, эми өркүндөтүлбөгөн нерсе болбойт. Ал өз убагында дагы мугалимдер өздөрү дагы практикадан көрөт болуш керек. Окутуу өзүнчө бир маселе болуп атат. Сизге жыйынтыктоочу сөз берейин. Алдыда быйылкы 2017-2018 окуу жылы жыйынтыкталып, баягы абутуриенттер дагы билим алууну көксөп турган кези. Сиз кандай бир багыт кеңеш айтат элеңиз? Себеби ошо адабият китептери, усулдары, баягы курал жабдуулар чыгып атканы бир маселе, аны окутууга биздин кесипкөй адистерибиз да жетишсиз болуп жатпайбы? Ушул жаатта өзүңүздүн кеңешиңиз. Албетте, кандай мыкты окуу китеп болбосун, кандай мыкты окуу методикасы болбосун, аны өзүнчө коюп койсо эле ал ишке аша бербейт. Аны ишке ашыруучу бул мугалим. Кайсы заманда болбосун, кайсы мамлекетте болбосун, элде болбосун, бул мугалим бардыгын чечүүчү ролдо турат да. Мугалимди өркүндөтмөйүн, мугалим жаңыланмайын, өзү мугалим ниет коюп иштейм дебей сайын ал көп нерсе чечилбейт. Ошон үчүн улуттун келечеги мугалимге байланыштуу деген нерсе ушундан да. Анан могу биз эми мына эгемендүүлүк жылдан бери мына бир канча жыл өттү. Ошол жылдарда биз мектепти, билим берүүнү мектепти дебейин, билим берүүнү унуткан, китеп окууну унуткан заманды, жылдарды өткөрдүк. Ондогон жылдарды китепсиз өткөрдүк. Балдарыбыздын аң сезиминде азыр жаңылануу болуп атат. Себеби балдар билим алып өркүндөтмөйүн өзүнчө. Бул болбой тургандыгын билишти. Баягыдай эле дипломду сатып алып, баягыдай эле акча менен жумушка кирип, баягыдай эле баягыдай деген нерседен уже биздин балдар чыгып бошонуп баратат. Бул бошонуп баратканы аябай жакшы болуп атат. Мына бул кийинки жылдардагы бүтүрүүчүлөр бул билим алып
кантип билим алыш керек, билим алгандан кийин ошо билимди кантип колдонуп жашаш керек деген нерсени, билимсиз жашоо болбой тургандыгын, билимсиз иштеп кетүү мүмкүн эмес экен деген биздин балдар түшүнүп келатат. Мына азыр быйыл кыргыз мектептеринен 62 миң деп атат, ушундай балдар бүтүп атат албетте. Анын бир канча миңи 40 миң деп атабы тестке кирди. Кеп бул жерде бир кесип тандоо жөнүндө мен да бир эки сөз айтып кетейин. Бизде ата-энелер кээде балдарына кесип тандап берет экенбиз да. Бизге медик керек, бизге бир органдын адамы керек. Давай сен медик бол, сен органга прокурор бол. Бул өзү ушунун өзү дагы балдарды адаштырган убак болот экен. Бир экинчи жагынан ата-эне өзүнүн баласынын эмнеге кызыга тургандыгын, эмнеге жөндөмдүү экендигин чоңойгонсо деле байкабай калган учурлар болот экен. Себеби баланын жан дүйнөсүн ата-эне сезилбай коюшу мүмкүн экен, а мугалим сезиши мүмкүн экен да. Ошон үчүн баары бир мугалим мектеп балдарды кесипке даярдоодо чоң роль ойнойт. Ошон үчүн биз Билим берүү министрлиги бара-бара ушул профилдик окутууга өтүшүбүз мүмкүн. Жанагы 23 жылдан баштап өзгөрүүдө өзгөртүп атпайбы? Ошол жылдарда биз профилдик окуу планына өтүшүбүз мүмкүн. Профилдик окуу планы болгондо, мисалы тарыхый билимдер, математикалык билимдер өзүнчө профиль болсо, гуманитардык багыттагылар өзүнчө болсо, жанагы саат талашмай дегендер дагы ушул жерден өзгөрөт да. Мисалы кыргыз тили деп атпайбы, орус тили деп атпайбы, чет тил кеби кайсыга басым коюп окутса, ошол профилдеги балдарга саат ошого бөлүнөт. Жок, химик, биолог болгусу келсе, математик болгусу келсе, техникага жакындайм десе, анда аяка саат көбүрөөк бөлүнөт да ошол профилдерге. Мына ошентип бир сааттарды маселени чечебиз, бир. Экинчиден балдардын жөндөмүнө жараша окутуу менен анан кесипке турмушка даярдоону алабыз да. Анан ошентип эле бизде жанагындай болуп окууну бүткөндөн кийин эле кайсыга барарын билбей калат атпайбы. Ошон үчүн балдар албетте престиждүү окуу жайларын окуусу келет. Баягы намыстанып, кыргыздар дагы эле намыс күчтүү. Манаска барсам, КСУга барсам, тигиге барсам, медакадемияга барсам, юрокадемияга барсам, ушул 4-5 багытты көп сөз кылышат. Бирок 4-5 багытты бүткөн балдар деле азыр мында дипломун көтөрүп алып басып жүрөт. Андан көрөкчө окуу жайды эмес, кесипти, кайсы жан дүйнөсүнө ылайыктуу кайсы кесипти тандашы керек. Анын ошондон кийин кайсы окуу жай ошол адистикти, кайсы окуу жай жакшы окутат, анын бүтүрүүчүлөрү каяка кандай иштеп атат, мына ошону дагы ата энеси менен бирдикте бала тандаса да болот да. Мына ушундай бир жагдайларды атайы түшүндүрө турган дагы балдарга кезек келди да. Абдан жакшы, анда ушуну менен бүгүнкү уктуруубузду жыйынтыктайбыз. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, бүгүн студияда конокто окумуштуу педагогика илимдеринин доктору профессор Сулайман Рыспаев болду. Биз уктуруунун жүрүшүндө кыргыз тили жана адабиятынын окутуунун бүгүнкү күндөгү абалы тууралуу маек курдук. Сак саламатта туруңуздар. Ракурс. Манас радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу.